Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Allah Teala'ga çeksiz maqtovlar bolsun. Jana Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salam jana dualar bolgan bolsun. Kudayga şükür Ramazan ayına da girip geldik. Aman esen, den solukta, orvastan, sırkavastan Allah Teala'ga şükür keltireli. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de فَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ dedi. Egerde şükür etsanlar, oşol niyamatты sizlerge koyutup berem dedi. Elhamdülillah dep Ramazanda köptөгөн şükürlerdi keltirip, orazаны tutup, жақшы амалдарды кылып калууга аракет кылалы. Анда месе Рамазан сабактарын баштадык. Буйруса, бул биринчи сабак Рамазан айындагы ораза тутуунун өкүмү ушул боюнча болмокчу. Ар бир Elhamdülillah men musulmanмын деген адам үчүн ораза тутуу фарз. Бул исламдын 5 түркүгүнүн бирөөсү болуп эсептелет. Аллах Таала бизге ораза тутууну парыз кылгандан кийин биздин мойнубузда милдет, карыз болуп калат. Биз ораза кармашыбыз керек болот. Эгерде кимдир бирөө ден соолугу жакшы болуп, акыл эси жайында болуп, бирок ораза кармабай турган болсо, анда Аллахтын астына барганда ошол карыз үчүн жооп берет. Парыз болушу боюнча Аллах субхана таала Кур'ан-ы Керимде деп айтат. Аузу биллахи минеш-шайтанир-ражим. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O iman keltirgендер дейт. Аллах субхана таала момундарга кайрылат. Кутиба алейкумус сиям. Силерге ораза фарз болду дейт. Кама кутиба аля аллазина мин кабликум. Силерден мурунку коомдорго кандай парыз болсо, мына силерге дагы ораза ушундай парыз болду дейт. Лааллакум таттакун. Ошондо балким таква болорсуңар деп айтат. Ал эми хадистен келген далил боюнча Абдуллах ибн Умар радиаллаху анху айтат, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан мындай деп айтканын уктум дейт. Буниял исламу аля хамсин. Ислам 5 нерсенин үстүнө курулган дейт. Ал эми анын биринчиси шахадату алла илаха иллаллах ва анна Мухаммадан расулуллах. Аллах Тааладан башка сыйынуучу зат жок жана Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям анын элчиси деп күбөлүк келтирем дейт. Бул биринчиси. Экинчиси икамус сала, намазды тургузуу, намаз окуу. Үчүнчүсү итау зака, кимдин финансылык деңгээл жете турган болсо, закет берүү. Жана төртүнчүсү биз максат кылган васауми Рамадан, Рамазан айында ораза тутуу. Ким аман эсен, ден соолукта, акыл эси менен Рамазан айына жетип келе турган болсо, ораза тутушу фарз болот. Ал эми 5-чи түркүк ухаджул байти ман истатаа илейхи сабила. Кимдин ден соолугу жана финансылык абал жете турган болсо, ажылык кылуу. Ошондуктан Кур'ан-ы Керимден дагы, хадистен дагы, ижмадан дагы Рамазан айында ораза тутуу фарз экенин далилдейт. Ошондуктан урматтуу мусулман бир туугандарым, өзүбүздү ар кандай шылтоолор менен алдабастан, балким өзүбүздү алдап коюшубуз мүмкүн, бирок Аллах Тааланы эч качан алдай албайбыз. Аллах Таала бардыгын билип жана угуп туруучу. Сөзүмдүн аягында Аллах Таала ушул Рамазан айында жакшы ораза тутуп алууга өзү ийгилик берген болсун. Аллах Таала туткан оразаңыздарды кабыл кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.